Шаарга келсең, кандай бери талайт экен тармагыбызга. Шаарда итти эмне кыласыңар, билбейм да, байлап койбойсуңар. Өзүңөр домдо жашап атып, анан ит багып алганыңарга таң каласың иши. Таң кое жаздады сиздерден. Алайдан келдим. Алайдан келдим алаңдап. Алайлыктар барбы? Ким? А сиз, мен. А болду, төртөөбүз жетебиз любой жерге. Сиз менен бешөөбүз. Беш алайлык болсок, любой жерге жетишебиз биз. Жана Чынар менен Рахмандын концерти Алайга келе келсем, келбейт экен дейт. Келсе ушактан көрөт элем десем, эмнеге келбейт экен десем, жана бизди Алай театрынын директору салып бербей койду Рахман менен Чынарга. Атаңы жаман, атаңын озурайын дедим мен эми ошол. Эми бийликке башка жагы менен кошомат кылса деле жетишет го кыргыз атаңын көрүшүм. Качан кошоматчылыгыбыз калат, билбейм. Ошол Алайдын дом культурасы буга чейин канча директор иштеп кетти, айнанай. Эч кимиси көрүнө көтөрүп кеткен жок, турат ошол жерде эле дом культура. Атай ошо Рахман менен Тынардын концертин көрүп кетейин деп Алайдан келдим. Алайдан Ошко чейин бир жакшынакай эле келдим. Шылкылдап уктап келдим эле. Фуркаттан бери эле башталды мондай жолдор. Чоңдоруңар оңоруп, жолдоруңар жоголуп кетти го чиркен. Мына Калинин көчөгө бир клиент таштайм деп кирди эле таксист. Айнанайым, мынтип. Калинин көчөгө өлгөн өгүздү машинага жүктөп кирсең, өгүз өкүрүп тура калат экен жолдо. Шаар башкача өзгөрдү. Бирок мына үйлөрдү, жаңы түшкөн үйлөрдү көрүп ушундай таң калдым. Ушинтип курса болот экен го ата. Мына Черемушкада кызым жашайт. Бир эски домдо жашайт, айнанайым. Өздөрү коркот, подъездге кирип кетип атып, коркуп кетип. Үйүндө кирип жөтөлгөндөн коркосуң анан, качан көчүп түшөт үйдөн. Карма атай, карма. Азыркы келиндер ушу тууп эле кое берет да, болуп жүрө берет. Өзүңүн мээнетиң болбосо, күйөөңүн мээнетине күйүп коесуң. Бала эркелетип, бала сороткондор башкача экен азыр келиндердин. Жолдо келатсам, бир келиндин баласы ыйлап калды маршруткада. Нары соротту болбоду, бери соротту болбоду. Эмчек эмсе токтоп калады, эмчегин чыгарып оозуна салса, бала да эмбек алжыңдап башын алып качып ыйлап атса, баягы келин баласын коркутуп атат. Берип атканда жөнөңө демесең, муну абаңа берип коем деп мени көргөзөт. Анан ошентип бала коркутат. Эми элестетем, ошол бала эмбегенди мен эми. Жаңы салган домдорду ушунчалык суккан деп ушинтип салса болот экен го. Домдун башын карайын десең, калбаң башыңан түшөт атаң көрүп, жаңы түшкөн домдорду көрүп. Муну ким салды десем, жана Карагул жарык Жалил деген бала салды деп. Азамат эркек экен дедим атасына. Азамат экен дедим ошол баланы. Атасына рахмат дедим ошол баланы. Курса болот экен ушинтип эле. Жана эски домдорду ошого бериш керек экен деп, мага ушуну кур кайра деп. Десем бирөө айтат, ай ата, кыргыз баары чукумайынча жүрбөйт экен бизде дедим. Кыргыз чөлкү чукумай экен да биздики ушу. Өзү бизди сөөмөй жок эле жаратса болмок экен өзү. Кыргызга сөөмөй жарашпайт окшойт да, таң көрүп. Сөөмөй жок эле жаратып койгондо көрөт элем да, минтип алып чыгып. Кимден жуккан кыргызга бу чукумай билбейм, шу. Талаада да жөн отурбайт да кыргыз, шу. Мал багып жүргөн жерде да жөн отурбай, таяк менен жерди чукуганча отурат ошол жерде ушундай. Өткөндө Бишкекке бардым. Бишкекке барсам, балам айтып калды. Ата, шаарды бир кыдырып келбейсизби? Жана площаддагы түндү көтөргөн катындын эстелигин алып, ордуна бир Манастын эстелигин коюп койгон деди. И, макул, жакшы кылган экен анда. Барып көрүп келейин, ким кылса да азамат экен, жакшы кылыптыр. Кыргызда катын кишиге түндү көтөртпөйт эле деп барып көрүп коеюн деп барсам, эстеликти коруп турат аан көрө. Манастын эстелиги деди. Жакшылап карасам, чё-то аттын эгери көрүнбөйт. Кылычынын кыны байкалбайт. Сәл жашыраак бирөөнү коюп коюптур. Эмне караш, Манас бир жака шашып эчене алган, тердик салып эле минип алган деп коем. Андан анан Ошко жөнөгөндө балам айтты, балата, жолдо таксиде кыйналасыз, анын үстүнө Төбашынын жолу эм болуп калды өзүнчө, келе турган жерине келип калды. Кыйналасыз, самолет менен эле кетиң дегенде макул деп, самолет менен Ошко аэропортко учуп келип, аэропорттон кирип келатсам, Оштун киребесине куруп турган Манастын атаңдын көрө, мына Манастын эстелиги деп ушуну айтыш керек экен ата. Мына Манас. Курсаң ушинтип курду атаң көрө. Ким курган десем, Мелис курган деди. Азамат экен дедим. Батырдын батын батыр билет дедим атаң көрө. Мына. Батырдын батын батыр билет дедим атаң. Эми килет эле укмушту да көрүнөт. Ушул эстеликти карадым да, анан өзүмчө ойлонуп койдум. Манас бечара Бишкекте туулуп, Ошто чоңойгон окшойт деп койдум. Я укмуш куруп тура, ошентип курса болот атаң көрө. Бар жакты куруп келип го Оштун ичинде. Жана базарга бара койсом, көпүрөңөр сал окшошпой калыптыр да. Мен көп эле көпүрө көргөм, бизде Алайда деле жок мындай көпүрө. Биз Алайда чыгачтан салсак деле мындай кылып салабыз көпүрөнү. Силер ушунча көпүрө көрдүм, өмүрү мындай көпүрө көрө элекмин эч жерден. Бензинге эконом болсун дегенсиңер го дейм, а? Берки баштан халастой ояп, наркы баштан мындай өтүп кетет. Үйгө келсем, балам звонок кылат. Ата, чек арадан өтөм, саат 12де Казакстандан барам, Алматыдан барам, тосуп алың. Саат 12де өтөм дейт. Өтө бербейсиң десем, жок, тосуп алың дейт. Таңын озурайын, жөн жүрбөй шойком дагы бирдемени баштаган окшойт деп, таможняга тосуп алганы келсем, таможняда башкача адамдар жүрөт. Маскаларды кийген, көздөрү мындай тегерек. Көрүп алып коркуп, өзүмчө чочуп, эмне эле болуп кетти, дагы тынччылыкпы деп, беттерин жаап алган мындай. Эмне эле бири-биринен карызы барбы же кредити барбы деп коем. Андай десем, андайга окшобойт, мындай карапсам, ачуулары келген түрлөрү бар. Эми аксакал сөзүмү айтып коеюн деп, балдар, эй, тынчыраак балам, балдар, эй, сабыр кармагыла, сабыр кармагыла деп койдум. Сабыр кармагыла, сабыр кармагыла десем, бияктан бирөө, аксакал, мешать этпең, садыр кармайбыз дейт. Сабыр кармадыбы, садыр кармадыбы билбейм, бир убакта нарактан бир бала өттү эле, шап куту колун кайрып, машинага тыккан бойдо гу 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 өткөн бойдо өтүп кетти эле. Ушуга окшогондорду шаарда болгон тополоңду чуручуну ордуна койгон жана милиция дегениңер болчу эле. Аларың каяка кеткен билбейм. Шаарда балам айтып калды, ата, милиция барып шаарда этият болгончу эле. Шаарга келсең бирөө көр. Берген. Эшек сөз кылсаң, кулагы көрүнүп атпайбы, мына. Жок, мына милициясы. Я, бара бер, бала, бара, бар. Милицияга, милиция окшойт деп чакырып алып мен мына. Эй, атаң көйнөгүн алып барып бер, ишке чыксын, айт. Тұр. Өзүнүн эле көйнөгү. Эй, атаң көйнөгүн алып барып бер деп. Бар. Бар. Дархал барып бер атаң көйнөгүн. Таңлар, жаш балдар ушу. Оку жок эмес экен шаардын балдары. Атаң көйнөгүнөн башка көйнөк жок сага, милициядан башка оюн жокпу? Баягы күнү мен эки неберем банктын жанына барып террорист болуп ойноп тур. Экөө террорист болуп ойноп алса, банктын начальниги чата калып, асфальттын бетине мындай. Эй, аксакал, эмне, сиз мамлекеттин кишисине кол көтөрүп атасыз? Тур дейм. Алып барып бер деп атаң көйнөгүн. Эмнеге алып барып берем мен? Мен өзүм көйнөгүм. Эй, бала, бир жерин кесип коем, тур. Эмне, мамлекеттин кишисине кол көтөрүп атасыз сиз, аксакал? Кимдин кишисине? Мамлекеттин кишисине дейм. Өлгөн экен, анан сен мамлекеттин кишисине. Эй, бар дейм, Андрей. Алып барып бер атаң көйнөгүн. Атамдыкы эмес, мен өзүмдүн көйнөгүм бул. Мен өзүм милициямын, милиция. Милиция керек деп чакырдыңыз, сөзсүз далилдеш керек экен да буларга. Милициямын, мынакей, мына. Удостоверением бар. Мындай күбөлүктү базардын киребесинде киоскада 30 сомдон сатып атат. Коркуткан жери мына. Мына. Окшойт экен. Милициясыңбы? Жок, электрикмин. Милиция болуп турам го, форма кийип. Электрикмин деп коеюн, электрик деле сенден семизирээк азыр. Айнанай, биздикилер ойлонбойсуң, милицияга иш калып атканда. Кимди алып? Көйнөк плащ болоюн, плащ болоюн деп барып көйнөк болуп кетти. Модасы ушундай көйнөк. Мынаны түз так. Конверт үйдүн крышасына кылбай мынаны. Мына түздө мындай кылып. Айнанай. Бул милицияга иш калып атканда карабай, бул милиция. Бул ууру кармай алабы, кармай албайбы? Мунуңу точно ууру кармап кетип калат, наоборот. Айнанай. Мен көп эле милиция көргөн, мындай көтөрөн милиция көргөн эмесмин мен. Бул өмүрү карып тоюп тамак жеген эмес бул. Балам, неме, майдаман тартып берейинби? Кел. Мырзалидан самса алып берейинби, самса? Курсагым ток, рахмат, аксакал. Сен өмүрү тойгон эмессиң, айнанай. Путту кара. Шымдын ичинде пут эмес эле эки дән турат. Мунун жанынан катуураак жүгүрүп өтүп кетсең, шамалыңа кирип калып калат го. Ата бечара я. Бирок неме да? Кок, сен табыңар ооруп кала турган болсоң, балам. Неме кыл? Эч кимге, милицияга эмеге, ким докторго барбай эле мага кел, балам. Сени УЗИге аппаратка салып отурбай эле өзүм эле көрүп берем. Түр, сени УЗИге салбай эле жеп жалаңач кылып чечип эле күнгө мындай кылып карасаң көрүп турсаң, неме бар экен. Бечара билинбесин деп көйнөктүн үстүнөн көйнөк кийдирип, баары шөрп берип. Эй, милиция болсоң иштебейсиң, айнанайын, балам. Эй, иштеп атабыз, аксакал, иштеп атабыз. Эмне болду, аксакал? Эмне болот? Шаардын тартипти карабайсыңбы? Карап атабыз, эмне болду азыр? Эмне болот? Мына жерде бирөөнү бирөө уруп жана, буту колун кайрылып чыгырткан боюнча машинага отуруп кетип калды. Качан? Азыр болду? Эмне, жана мына жерде. Ушул жерде болду. Ушул жерде болду. Ким, сиз көрдүңүзбү ошону? Мен көрдүм, мен буту колун кайрылган боюнча бүктүргөн боюнча машинага тыгып алып кетти. Өз көзүңүз менен көрдүңүзбү? Кандай? Өз көзүңүз менен көрдүңүзбү дейм. Мунун көзү менен көргөнсөң бош эмес экен мунуку. Ал мени көрүп атыптыр. Сомочу бирөөнүн көзү менен киши көрөбү? Өз сен мунундан ашык көз көрдүңбү бир жерден? Биринчи жолу көрүп атам. Эмне, иштеш керек. Иштеп атабыз, мына иштейбиз. Иштесең иштейсиң, иштебесең атаң башына иштейсиң. Иштебейсиң, иштебейсиң. Мына иштеп атабыз. Так, жүрүп өткөн көчөдө. Атыңыз ким, аксакал? Кудайберди. Кудайберди. Ооба. Мынакей, Кудай өзү ушинтип берди. А, Кудай берип атат. Фамилияңыз ким? Оморов. Мынакей. Ана Омору, Омор берип атат. Кайсыл айылдан келдиңиз? Алайдан, Корулдан келдим. Корулдан келдиңизби? Ооба. Корулдан. Так, үйдүн адресин айтып коюң. Кандай? Үйдүн адресин. 23-дом, 3-подъезд, 42-квартира. Сол эмес, мен Корулдан келсем, кайсы адрес болсун, эй? Акыры үйдө адрес, көчө. Бизде адрес жок. Бизде мындай жөн эле Сапарбек Чолоктун көчөсү, Абдырезик мааласы, Канал көчө. А, ошондойду айтып алдым. Ошондой көчө барбы? Кимдин үйүнүн алдында? Алима Мастанын мааласы болуп бербей, ушундай эле бербейт бизде. Көчөңүздүн аты эмне? Я, Көчөңүздүн аты эмне? Канал көчө. Канал көчө. Канал көчө. Жалгыз жашайсызбы? Сатыбалдын үйүнүн аркасында менин үйүм. Сатыбалдын үйүнүн аркасында? Сатыбалдын үйүнүн алдында ким бар? Бедепаясы бар, эчтекеси жок башка. Караштырабыз, сүрүштүрөбүз. Экөөбүз эле жашайбыз бир көчөдө. Көчкүдөн качтык да экөөбүз. А, экөөңөн башка эч ким жашабайбы ал көчөдө? Башкасы өйдө жакта, ылдый жакта экөөбүз эле жашайбыз. Болду. Адресин Караштырабыз. Так. Эми, аксакал, мынакей. Жанатан бери мындай ызы чууларды көрүпсүз, аксакал. Сиздин адресиңизди, данныйыңызды жазып алдым. Эми калган көрсөтмөлөрдү отделге барып бериңиз, жүрүңүз. Жүрүңүз. Каяка? Отделге, отделге. Жиндисиңби? Мен эмнеге алып барасың отделге? Ошо урушкандарды алып барсаң, мен алып бармакмын. Жинди го мынау. Ой, ошол урушкандарды сизден бөлөк эч ким көрбөп тур го. Биринчи сизден көрсөтмө албайт. Элдин баары эле көрдү, бар ошолордон. Эмнеге урушканды өзүнө сураса, барча, барча, барча. Аксакал, жүрбөйсүзбү? Экскурс, кулагын кесип коем азыр. Атасы да киши менен ажырашат да. Отделге алып бар. Отделге өзүңөр батпай жарымган көйгөн көчөдө жүрөсүң, балам, кайт. Эмне кыласың? Бар, мага тапкан местага кирип өзүң жылуу жумшак отуруп бар. Да. Аксакал, эми мен эми Кетип кал деп атам, эй. Кетип кал. Эмнеге? Кетип кал, өзүңө. Карим жинди мас экен, өзүңө кат. Ана машиге эле кач. Болду, сүйлөп бүттүңүзбү? Жүрүңүз, аксакал, эми азма түшүң. Атамдай болгон киши экен деп атайын мен сизди мындай сүдүрүп атам, элдин көзүнчө уят болбосун. Бар, чайна. Баспайм, аксакал, Бар, менин ишим бар, кетем мен. Баспайсызбы? Баспайсызбы? Айтканды кылбайсызбы? Сөзсүз буту колуңузду кайрып алып кетиш керекпи? Эй, инспектордор, чакырып койгула жанагы. Баскачандар чакыргыла, эй, көтөргө. Чакыргыла. Балам, жок, келбесин. Балам. Эмне болуп атасың, балам, э? Жанатан бери жөн койсоң. Кетип калайын, балам, кой. Каяка кетесиң эми? Корууга да. Коруга да. Боло турган нерсени бүт көрүп бүтүпсүз. Көрсөтүп берип коюп, анан кетесиз. Жок, кетип калайын, балам, кой. Тимеле келип алып, көйнөк кандай экен, көйнөгүң. Көйнөгүң эмне болду, көйнөгүңө? Аябай сонун жарашты, балам. Ама өлүп эле калыптыр көйнөк, ама, балам. Кетип калайын, балам, кой. Тимеле карап турсам, эми атамдай болгон киши экен деп, дагы сакалыңызды сыйлап атам мен. Сакалыңыз жок болсо дагы. Алып алдым эле да кече кирет. Албай турсам болмок, кетип калайын, балам, кой эми. Путумун ичинде дан деп. Путум эмне, данга окшоп турабы? Кандай экен путум? Жок, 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 жок. Ана Кожомкулдун буту экен, балам. Аныкы эми мындан сал кыскараак болот элем, сен узун экен, балам. Узиге түшпөй эле кой, өзүң көрүп кой. Эмне, врачсызбы көрүп койгудай? Сиз өзү ошол узиге батасызбы? Жок, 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 каякта, балам. Мен үйгө батпай сыртта временкада жатам өзүм. Кой, кетип калайын, балам, эми караганда, эми караганда уят эмес, балам. Мен айылдагылар урса шарманда болбойм, Кудай берсин кирип кетип тур аяка деп. Эртең анан айылга барып папай атам сүйлөп тур, короче, пахан жарасай, кемелде отурбайм, балам, кой. Кетип калайын. Аксакал, бул жерди шаар деп коет, ошондуктан мындай сөздү деле сүйлөп атканда мына караштырып сүйлөш керек да. Кечирип кой, балам, кечир. Бизде деген статья деген болот. Бол, бол, бол. Коомдук жайда тартип бузуп, жалган жала элге таратып атат деген статья бар, билесизби? Билбейт экен балам. Мына, көрдүңүзбү? Билсем, атам башын айтам бар мен. Штраф деген болот, билесизби? Бол, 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 балам, штрафын берип кетип калайын, балам. Эмне? Кой, штрафымды төлөп кетип калайын. Ооба, сиздин штрафка акчаңыз жетеби? Канча пенсия аласыз өзү? Я. Канча пенсия аласыз? 4200. 200 эртең менен жол керек эме, 2200 дегеним, 2200. 4200 деп калдым, кам бар да. 2200 колго тийиш ошол да. Колуңузга тийиш 2200. Кетип калайын, балам. Мындай кылабыз. Жол керек калгам эртең менен. Так, 200 мейли, жол керек кылып кеттиңиз. 2000 сом штрафка жазып коем могул жерде. Бол, бол. Мен сизди атамды сыйлап атам, мен сизди барбайын деп атам, ата. Ушул жерден бошотоюн, а? Бол, ушул жерден бүтүрүп. Ушул жерден бүтүрөйүн. Мындай кылалы, балам. Бизде айтат да мусулманчылыкта, сол колуңдун бергенин оң колуң көрбөсүн деп коет, балам, мынакей, мына. Бизде деле айтат, сол көзүң башка жакка караса, оң көзүң чөнтөккө карап. Болду, балам. Болду. Эми, аксакал, мындай. Мынакей, берди. Эчтеке калбады, балам. Оңоруп бердим бергенде. Болду, балам. Ушундай болсун. Мен могул жерде дежурныймын, аксакал. Дежурныймын. Азыр айланып келем. Келгенче дагы мындай сөздөрдү сүйлөп, дагы эметип аткан болсо, штраф салам айтып. Болду, балам. Муну Жайныбек жетим туз алып чыгам деген боюнча жок, күтүп туруп калбадым. Ушу туз алып чыкса эле кетебиз, балам. Кетип калгыла, аксакал. Макул, мен кайра келем, аксакал. Бол, бол, бол. Болду, балам, кечирип кой. О чөөрдүн эркегинде болгон атам. Тарганмыш даярчы. Кой бер, кача. Эй, сал, теп, алмай, теп, деп койду. Эй! Эй, балам, эй, болды. Сен мени жинин. Эй, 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 болды. Эй, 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 Тозум өлдүңбү? Мен калпагыммын. Өзүңө ишенсең мушташпайсың, мен калпагым ишенбейм. Азырайын, акмак. Жок. Ой, болду, бар, кет, кой. Кой, кой, балам, болду, болду. Жок, аксакал, көрдүңүзбү эмне кылганын азыр? Я. Көрдүңүзбү? Я. Көрдүңүзбү дейм? Я, балам, көрбөдүм мен. Азыр мени тепти го. Я, билбейм, балам, мен көрбөдүм эчтеке. Кандай көрбөдүңүз, аксакал? Я, балам, мага көргөнгө болбойт, балам, кой. Азыр мени Көргөнгө акча да калбады, балам, кой. Көрүп койгу. Азыр 2000ге бирөөнү көрүп койдум, балам, кой. Көргөн мага капар ысык келет экен, балам, кой. Меники көз көрбөйт, андан көрө жолун артпайт, өткөрүп кой, балам. Күндер булалашкан көтөлөр. Чоң рахмат. Келиңиздер, эми кыргыз элине белгилүү акындарыбыздын бири Кадырбек Керимбаев Саяковский деген агайыбыздын бир жакшынакай бир чыгармасы бар экен. Мен ошондо сиздерге үзүндү окуп берейин. Кан беги менен бир бастың, кайырчы менен сырдаштың, түптүү журт самсып тентисе, түшүнгөн элди ыйлаттың. Кайда баратабыз, кыргыз, деп кайгылуу кошок ыр жаздың. Айтышкан алым сабактан ар сөзү күлкү жараткан, тынч уктатпайт чоңдорду, тынчыкты тынар балашкан. Алайлык өттү жигиттен, ак үйдү жалгыз жадаткан. Сен эмгекчил жансың, талбаган, эл менен жүрдүң кайнаган. Салмактап жашоо турмушту, сатира жаздың жайнаган. Сахнадан туруп туздадың саясатчыларды сайраган. Эмесе эле сиздердин алдыңыздарга кыргыз сатирасынын өнүгүп өсүшүнө чоң салымын кошкон куудул сатирик агайыбыз, Жазуучулар союзунун мүчөсү, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен сахнага Рахман Разыковду чакырып коюуга уруксат этиңиздер.